Ысык-Көл обласы боюнча 4 объект, 1 кичи ГЭС, 1 курулуш материалдарын чыгаруучу ишкана, 1 саркынды сууларды тазалоочу жай жана 1 жалпы дарыгердик практика борбору. Эки ниткадан напорный коллектор бар. Ошол менен насостун күчү менен үйлөтүлүп келинип, биздин саркын суунун бул башында приемный камера болуп, ушул жакка келип суу кабыл алынат. Балыкчы шаарындагы саркынды суу тазалоочу жайы Кыргызстандагы жалгыз заман талабына жооп бере турган жай. Бул жай негизинен Азия өнүктүрүү банкы жана Кыргыз министрлер кабинетинин толук колдоосу алдында 10 миллион долларга жакын акча каражатына салынды. Белгилей кетсек, бул жерге келген саркынды суулар 3 этап менен тазаланат. Биринчиси механикалык жол менен, ал эми экинчиси биологиялык, үчүнчүсү болсо ультрафиолеттик жол менен саркынды суу тазаланып, бул жерден чыккан суу 95%га чейин таптаза болуп чыгат. Андан кийин алар сугат тармагына берилмекчи. Белгилей кетсек, азыр Балыкчы шаарында 50 миңден ашык калк жашайт. Ал эми бул жай болсо 90 миңден ашкан тургундар үчүн ылайыкталып курулду. Бул азыр деген биз азыр биологический зонада турабыз. Биологический резервуар деп коет. Бuyakta процесс деинтерфикация болот да, жанакы окисление аммоний соединений. Бул жакта суу, саркынды суулар келип туруп, жана бактерия менен тазаланат. Тазалангандан кийинки этапка кетет да. Бuyakta уже гребенка деп коет. Эң основной часть мына ушул жерде болот да. Саркынды суунун баары ушул жакта тазаланат. Биринчи этапта деген балыкчыдан келген саркынды суулар эмеге барат. Приемный камера деп коет. Ушул жактан келип туруп, суу менен кошулуп туруп, жана взвешенный частица деп коет. Аларды аралаштырып, майда кылып туруп, анан дальше өткөндөн кийин бул кийинки здание турат, это грубые решетки. Ушул жактан жанакы баягы чоң частицалар тозот. Тозгондон кийин экинчи этап бул мелкий решеткага өтөт. Аяктан более мелкий частицалардан өткөндөн кийин мына пискаловка өзүнчө кетет. Анан жанакы мусорлар өзүнчө контейнери бар, өзүнчө контейнер менен кетет. Бүт автоматизировано бияктачы 3 этап менен иштейт. Это механический менен, ручной, анан дистанционный. Бүгүнкү күндөн баштап 1 жылдык эксплуатациялык коштоо жүргүзөт. Эксплуатационный сопровождение деп коет. Ошолор менен бирге мынакей биздин ишканада иштеген кызматкерлерибизди кошумча окутуп, үйрөтүп, ошого жараша 1 жылдык мөөнөттө кытайлык ушул жайды салган компаниясы бизди коштоп кетмекчи. Бардык технология, жабдуулар бүт заманбап электроэнергияга үнөмдүү жабдуулар орнотулду. Бүгүнкү күндө тазаланган суунун тазалыгы бардык биздин нормаларга дал келди. Суунун суу жалпысынан бүт бардык талаптарга жооп берип таза чыгып атат да бүгүнкү күндө. Азыр шаарыбызда 58 миң эл болуп калды. Бул саркынды суу тазалоочу жайы 80 миң кишиге рассчитан болуп салынган. Кудайым буйрса, бул ушул саркынды суу тазалоочу жайыбыз 100 жыл иштейт деген үмүтүбүз чоң. Бул жер 2016 жылы бул долбоор айтылып ишке кирели деп ишке киргизүү башталган. 2020 жылы толук кандуу колго алынып өкмөт тарап жагыбызга суу түтүкчү ишканасы Азия өнүктүрүү банк менен биргеликте иштеп чыгып проектсин, анан ушуну мына бүгүн 2024 жылы бүгүн октябрь айында ачылыш кылып отурабыз.
Амбияк